Саламатсыздарбы, урматтуу Талас облусунун тургундары жана коноктору! Сиздердин назарыңыздарда Талас облусунун экономикалык жана социалдык инфраструктурасын өнүктүрүүгө багытталган, жалпы наркы 3 миллиард 165 миллион сомду түзгөн стратегиялык жети долбоорду сунуштайбыз. Алгач биринчи долбоор — Беш Таш туристтик комплекси. Беш Таш мамлекеттик жаратылыш паркынын аймагына курула турган заманбап туристтик комплекс — стратегиялык долбоорлордун алгачкысы. Жалпы наркы 265 миллион сом. Каражаттар төмөнкүдөй багытта жумшалат: 30 афрейм үй, ресторан жана ресепшн — 90 миллион сом, инфраструктурага 75 миллион сом, аркан жолдор — 100 миллион сом. Керектелүүчү акча каражаттарынын суммасы өзгөрүшү мүмкүн. Бул комплекстин курулушу үчүн долбоордук сметалык документациялары даярдалып бүтүп, жакынкы күндөрү курулуш иштери башталат. Максаты — экотуризмди өнүктүрүү, табият менен гармонияда эс алуу шарттарын түзүү жана Таластын туристтик мүмкүнчүлүгүн кеңейтүү. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, биз менен бирге болуңуздар. Биз Таластын өнүгүүгө багытталган стратегиялык долбоорлорун кезеги менен тааныштырып турмакчыбыз.